Кыргыз Республикасынын президентинин демилгеси менен борбордук шайлоо комиссиясында атайын жарандык жана санарептик билим берүү борбору түзүлгөн. Бүгүнкү күндө өлкө аймагында жалпы борборлордун саны 70 түзөт. Аталган борбор атайын жаштар уюмдарынын китепканалардын негизинде түзүлгөн. Ар бир борбордо атайын техникалык жабдыктар менен камсыздалып, сабактар, семинарлар өткөрүлүп келет. Борбордун негизги максаты лидер жарандарды чогултуп, жаштар аянтчасын түзүү менен биргеликте жарандарга жаңы санарептик технология yani үйрөтүү болуп саналат. Мындай борбордун ишмердүүлүгү технологиянын өнүккөн заманында жаңы санарептик багытта билим алууга эң чоң өбөлгө боло алат дешет. Азыркы убакта компьютердик багытта IT тармагын үйрөнүү бул эң чоң жетишкендик деп санашат. Ар бир борбор болсо атайын жана компьютердик жабдыктар менен интернет байланышы менен камсыз болгон. Бул борбордун эң негизги максаты жарандык жана санарептик жаатында жарандардын тиешелүү керектүү көндүмдөрүн өнүктүрүүгө шарттарды түзүп берүү. Аны менен бирге атайын ушундай бир аянтчага айлантуу. Бул аянтчанын эң негизги максаты ушул Кыргызстандан чыккан санарептик технология жаатында иштеген лидерлерди чакырып, ар кандай мотивациялык семинарларды өткөрүү.